мисалы азыр бош турган үйгө куш деп көчөгө куп алып чыгып койгонго кандай буга дити чыдайт? Мен ачык эле айтам, коркпойм. Нерде кашаги бар, лимонадный цехти мамлекеттики болуп турганда чечип кеткенсиңер. Бул жерде жашаган ошо Базарбай байкенин туугандары болгон жанагы келин келип биздин туугандар сатып алды деп 5000 квартплат төлөп жашап 4 ай алгандан кийин карызды мамлекеттин алдындагыны жабыш үчүн мына үйдөн чыгарып анан бул үй сатылат. Биякта жашап атышат. Андан баягы бир аз карызы болгонду, ушундай бир декес болгон. Ошондон кийин төлөбөй калган. Эми азыр биз бүгүнкү күндө соттун чечимин аткарабыз. Кийим кечеси, мектеп сумкасы, китептери бар. Уже жыл аяктайт, черек чыгат, кийимдерин бериш керек болчу, берип эме төрдө калып кетти дейт. Андай болбойт. Кайны жеңиз менен барган чынбы? Билбейм, мен төлөбөйм. Ошо кайны жеңиздин Перизат деген кызы барбы? Перизат деген бар. Соттун чечими ал кишинин колуна да тийген. Ал киши колуна тиерги менен бир 15 күн болду, ал чыгып кетиптир сразу. Эми тиги кыз менен жерлештер бири-бирин таанышты, анан кийин кирип калган да. Аны биз жок, ага тиешеби жок. Мен билип калгандан кийин барып туруп, анан кудагый экен. Ошо кемпирдин кудагый жанагы менинчи. Урматтуу көрүүчүлөр, биз турган жер Келечек конушунун 10-көчөсүндө 32-үй. Бул жерде буга чейин батир катары жашоочулар жашап келген. Мына ушул 32-үйдө башка бир жарандар бул жашоочуларга батир катары ижарага берип келишкен. Булар ай сайын өз ижара акысын да төлөп келгенин айтып атышат. Колунда жаш баласы бар. Бирок азыркы учурда соттун чечими менен сот аткаруучулар менен жана милиция кызматкерлери менен келип бул жерден ушул бул жашоочуларды чыгарып атышат. А көрсө бул үй өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алдындагы мамлекеттик резервтер фондуна караштуу экен. Бирок ушул Базарбай Султанов деген ушул мамлекеттик резервтер фондунун жетекчисинин тууганы карындашымын деп ушул жашоочуларды бул үйгө киргизип өз ижара акысын алып турганын айтып атышат. Былтыр июнда киргенбиз. Июнда бул жерде жашаган ошо Базарбай байкенин туугандары болгон жанагы келин келип биздин туугандар сатып алды деп алдаган үчүн апам квартирага сүйлөшүп, мону ремонт кылып кирип алыңыздар квартирага, анан кийин биздин туугандар алды дегенден биз квартирага кирдик. Ошондо бул жер фонддун эмес, мындай жеке тараптардын үйү мүлкү деп ошондой ойдо квартирага алдап атпайбы, апамыз алдап атат. Анан биз квартирага кирип да 5000 төлөп жашап атабыз да. Кимге ошол жана сизди киргизген кишилерге берип атасыз да? Бизди киргизген кишилерге ошо Базарбай байкенин тааныш туугандар. Анан эме болуп атат. 5000 квартплат төлөп жашап 4 ай алгандан кийин өзү балдарын таштады да Россияга кетип калды. Россияга кетип калды, акыркы акчаны сентябрда чоң баласына бердик. Телефонун апарып төктү. Анан кийин ордуна башка бир Базарбай байкенин айнежесинин кызы келди. Жаңы турмушка чыкты ушул жерден. Ошол анан 5000 ошол ала баштады. Анан кийин Госматрезервтин аялы келди жанагы. Базарбай байкен аялынын туугандары да. Аялы келип туруп, новый аварийный состояние кеткен, уже суу жарылганына көп жыл болгон, бири оңдоп койгон эмес да. Ошону мен сантехниктерди чакырсам, ошо аял айтты, мен сантехник жиберем деп кетти да, сантехник жибербеди. Мен ошо суу жана Госматрезервтин председатели. Көлкө буякта туугандары жашап атты. Эми биз деле билбедик да, сатып алды деп алдаса 5000 төлөп аттык. Анан суусу жарылып көп турган үчүн үй авария кеткен да, же фундан отурганда. Анан аны мен өзүм под давлением жасадым да. Сантехниктер 15000 береш деп эметкенде мен өзүм 2 айлык квартплат келсин десем, жок 1 айлык дедиле, мен өзүм жасадым ошонучу. Анан ошодон үй авария кеткенден биз нар жак бер жагын ремонт кылып карап жашап аттык. Эми азыр билбейм. Үй үчүн жашаганыңызга квартплата бергениңиздердин мындай скриншоттору же чектери барбы? Жок, эми биз деген квартплатаны төлөй албай атабыз деп жазган смстериңиз бар ким? Жок, биз төлөй албай, биз эттеп табып төлөп аттык. Бирок жок, ошо сиз телефон аркылуу төлөдүңүз да, туурабы? Телефон аркылуу жазыштыңыз ошол киши менен. Ого, жаныбызда турса, хозяйка болуп үстү жакта жатса, анын үстүнө өзүнө эле берип аттык да. Колуна элечи. Анан алып жашаган өзү деле билет. Анан даже кайнежесинин кызы акча алган ас келген кышы менен светти жагып туруп 2800 сом төлөбөй качып кетип калды. Анысын да төлөдүк.
Эми биз ал мамлекетке эмне зарыл дейм да срочный түрдө монтип чыгарып таштаган. Жок, буга чейин сизге соттун чечимин берди эле? Далай жолу кагаз алып келип мен айттым эле, орусчаны жакшы түшүнбөйм мен. Анан эмне себептен мындай кылып атат? Бизге бара турган, жашай турган квартира тапсак, биз деле бу жерде менчиктеп албайбыз, чыгып кетебиз. Десек, билбейм бүгүн келип атат, күч колдонуп чыгарып, буякта приказ берип аткан окшойт да деди. Ошо кагазды канчасында берди эле? Кайсы убакта берди эле? Билбейм, о кагазына жазылып келип аткан кагаздар сыякта жаткан жана. Дедамашка баласы бар. Эштелер кечин убакыт бериле бошотуп берейин десем. Базарбайга бул үйгө Базарбайга салса, ол Базарбай чыгып атат, өкүлтүп. Чыгарылар. Буну Базарбайдын бир иниси шөйө кылат бери келип батпай кеткен да. Шөйө кылган үчүн бизди бошотуп атат. $80,000 эч ким албай кетип атат. Келипчи көрөт аварийный уже трещина кеткен, лимонадный сетти көчүрүп кеткен. Отоплениени көчүрүп кеткен. Ошо Базарбай байкенин туугандары келип договор менен алдык дейт дагы, хозяин болуп жашайт, кийин бир КамАЗ кылып көчүрүп кетип калат. Мамлекеттики болсо эмне алар? Азыр ал адам кайсыл жакта? Ошо Муса Базарбай билет. председатель чечет. Жок, ошол адам кайсыл жакта? Ошол Базарбай дегенби? Базарбай Шайматов деген бири бар экен го. Космотрежь. 3-нчы этажында отурат. Ошол жерде. жок, сиздер ал адам менен түзмөтүз. Биз закондуу түрдө эч ким менен биз договор кылган эмеспиз. Бизди алдап туруп квартирага киришкен Базарбайдын туугандары болуп атат. Жок, ошол туугандары азыркы учурда каякта кетип калды деп атасыз? Бирөө Москвага кетип калды деп атасыз, э? Бирөө Москвага кетип, экинчи жолу көчүп келип жашады. Аны да кече жакында чыгарды. Кеткенде балдары бир жыл калады. Жок, сиз ошол менен байланышкан бир мындай далилдериңиз барбы? Телефон аркылуу жазышкандарыңыз болбосо. Далилдер. Ким деген ал? Тууган дегенде аты жөнү барбы анын? Тигиде номери бар телефондо. Жаналиева Назгүл документте деле бар. Андан мурунку ошол сиздерди киргизген адам азыр Россияда бул жерде. Бул жерде азыр үйүндө эмес билбейм, бир аны дагы Базарбай ошо бир ишке киргизип коюп туруп айына 30,000 алат. ошол адамдан сурайлы, сиздерди квартирага ошол киргизип атат, сиздер ошол киргизген. Акча берип тургансыздар да. Ошол адамдан сурайлы. Жок, бул жерде акча алган экөө болуп атпайбы? Бири кетип калгандан экинчиси келип туруп бирин куулады да хозяин болуп, экинчиси. Бири кууп, ал бири кууп. Анан биз азыр моундай зарылчылык убакытта, мына мен башымдын операциясына киришимде тыйын таппай атам. Бул балдар жаш экөө тең суу колу оорупту да билбейм, ону мамлекеттен сотрудниктер менен келип алып мамлекетке эмне зарыл экен ушунча Базарбайдын туугандары пайдаланып, чөнтөккө пайдаланып жашаганда бекер дагы неге бизге окшогон колунда жок бир кедей үй бүлө жашап атса мынтип кубалап чыгып атат. Бул мамлекет азыр ушундай көз карашта иштеп атабы. Мисалы Кыргыздын жарандарыначы. Туурабы, мен азыр соседтин цехинен крой алып тигип аткан үйдөн адам болуп эки машинкабыз бар, ошо менен иштейбиз да. Ал ошонун кройлорун кошо алып кетип атат. Биз ошончолук закон нарушать этип, мисалы бул Камчыбек Ташиев менен азыркы иштеп аткан Садыр Жапаровдун азыркы көз караштагы азыркы законду алып барып аткан кыргыз жарандары үчүн кыргыз мамлекетинин кедей үй бүлөлөргө кылып аткан иштери менен моундай көрүнүштөр жетпейт. Жетсе, мисалы азыр бош турган үйгө куш деп көчөгө кубалып чыгарып койгонго кандай буга дити чыдайт дейм да, мамлекетте иштеп аткан. Мисалы биздин чоңдору туурабы? Азыр мен калайм Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевке ушуга окшогон бок кушактардын иши жетиш керек. Мен силерге далилдеп берем. Мына лимонадный цех менен паровой отопленияларды көчүрүп кеткен ошо договор алдык деген кишилер келип турупчу. Бул мамлекеттики да, туурабы? Ага жооп бериш керек да. Азыр мисалы биздикин ошончо закондуу түрдө кылып аткан, жазып отуруп алыпчы. Эми азыр карапайым калкты ушундай кылып аткандан кийин неге Базарбай кошкон чаңдаган чочкодой семирип, но объезднойго этажга кафе менен үйлөрдү салып таштаган. Уже акчасы көптүгүнөн айынан. Жа, аны салайсыз, эмне кыласыз? Биякта азыр бул жерде айтсаңыз. Жок, эми азыр ошол сиздер сиздерди квартирага киргизген адам тууралуу бияктан азыр жолугуп айтып бербейсиздер да, ошол адам. Эриган айтыңыз, 3000 төлөбөй. Аны айттым. Ошол жакта ошол өздөрүнүн бар. Алар башка ушундай үйдүн башкасында да. Ошо башкасына көчүп кеткен, короче. Назгүлүн да кече жакында чыгар, саналуу күн болду. Эми азыр булар менен бирок закондуу түрдө эгер закон бузулган болсо, законду ошолор мисалы карадым, сот аркылуу карап туруп, бул чөнтөккө пайдаланган үчүн биздин мээнет акчаны кайтарып берип койгон, көчөгө кубалай бердим, туурабы? Азыр
юристмин дейт да, бар эле келгенде юристмин дейт. Эгер юрист болсо кандай укугу бар? Мамлекеттики болсо. Чөнтөккө пайдаланып квартирага берип коюп жашай берейин, анда мен да уруксат берип атсам. Туурабы? Анда мага деле азыр квартираны киргизип акча алайын, анда бул Базарбай менен эле Базарбайдын туугандары жашай бериш керек. Мисалычы, Базарбайдын ишин карасын, мына Ташиев бар, Ташиев карасын, Базарбайдын момундай Кыргызстанда үйү көп. Бүт жагын карадым, Базарбай бекерден мондай чочкодон айырмасы жок. Сен ошон үчүнчү мен ачык эле айтам, коркпойм. Нерде кашаги бар, лимонадный цехти мамлекеттики болуп турганда чечип кеткесиңер. Договорго алдык деп турупчу. Аты көрсөтүп да коем, отопленияларын снимать этип кеткесиңер. Үйдө азыр мен силерге камерага көрсөтүп коем, кандай авария болгон. Жүр, мен үйдүн трещиналарына чейин көрсөтөм. Кандай бул авария болгонун. Эми азыр сизди бияктан көчүрүп атпайбы? Мамлекеттики үчүн булар азыр эметип атат да, Базарбайдын туугандары келип жашаш үчүн бизди чыгарып атат. Мамлекетке кереги жок азырчы. Атыңыз ким эле? Сапарай. Сапарай байке. Бул жерде отопление болгон, э? Отопление болгон. Ири көрүп турам. Кайсы жылдары чечип кеткен муну? Буну апам жакшы билет, эме деген. Анын атын айттык бизге. Шамил деген договорго алдым деп келген киши бир КАМАЗ оғатты көчүрүп кеткен. Кийин албай койгон. Бул мамлекеттин эсебинде турганда, бул мамлекетке залогго коюлгандар. Мамлекет буларга будай берген да. Азыр кагазында жүрөт, мынча тонна будай алган. Булар иштете албай калып, акчасын мамлекетке кайтара албай калып, үй менен магазинди өткүзүп берген $110,000. $110,000, $40,000 берип туруп магазинди жанагы бир кыз чыгарып алган. $80,000 бул үй турат. Канча клиент келип кетти, мен ушул жерде жашап атып, ремонт кылып, тазалап, байкап, эметип жашап аттым. Көп клиент келип кетти, бүт эле көрүп айнып атты да. Үйгө трещина кеткен, эмне себептен мен сизге көрсөтүп коем. Себеби Базарбай байкенин туугандары бекер жашаган үчүн, бактабай жашаган үчүн караган эмес. Жүрүп бир ылдый жакка түшүп калыштар. Жок, ман. Ачыкка чыксын. Жок, муну коюрсаңыз, бул ким сатыкка? Мамлекет сатыкка койсо, менчикке алып жегиси бизге деле эмне кылат? Эми сиз азыр бияктан чыгарып атпайбы? Кайга карасам сиз? Жок, ал менен напротив жакта ата-энемдин үйү бар, эми келин балам бар, инемин үйлөрү бар да. Орукшан байкем бар, мага несте жок да, аяктачы. Деңизчи, башайчы. Бияктан эмне бар мисалы? Ал самолеты бар. Бул 2 участок бар. 40 соток. 2 участок биригип, мына жерден суу авария болуп, көп жыл жаткан, Базарбай байкенин туугандары карабай жашаган. Макул, Сапарай байке, айтсаңыз, кайсы жылдан бери бу жерде квартирада жашап атат? Биз билгенден бери үй залогко коюлгандан бери бошо 2002-2004 мен эзимде жок. Мен 96-жылдан бери ушул жерде жашайм. Ушулдум, ушул. Жок. Үчү райондочу мен квартирада жашайм 2096-жылдан бери. Могу үйдү көрсөбү трещина кеткен, бул жерде суу каптап жаткан да, караган эмес. Эми ошол Базарбаевди айтып атасыз, ошонун туугандары кайсы жылдан бери жашап келатат? 2 жыл болуп калды да толугу менен биз жашагандан бери. Ага чейин деле ошонун туугандары жашаган. Ошонун туугандары жашаган, э? Анан азыр мына лимонад цехин көчүрүп кеткенин да көрсөтүп койгула. Сиздердин айтымыңыздарда ошо Базарбаевдин туугандары мамлекеттик үйдө жашап аткан, э? Мамлекеттики да, Госматрезерв мамлекет эмне? Бекер жашап атат, ошондо? Бекер жашап атат, временный самозванец хозяйка болуп атат. Акча жеп атат. Туурабы? Биздин мээнет акчаны жеди да, анан кандай мен менчикке кирсем мынтип куулап чыкмак. Жок, сиз сураган жоксузбу? Бизге мындай квартплата берип атканда чек бергиле деп. Жок, эгер бул дагы эле мамлекеттин эсебинде экенин билгенде мен ошентип бермекмин да. Самозванец хозяйка болуп аткан болсо, биздин туугандар алды деп алдаган үчүн берип атабыз да. Биз бул менчикке өттү уже деп ойлоп квартирага киргенбиз да. Эми азыр мына караңыз, баланы кандай эме болсо да албай кетип атат. $80,000 мен особняк алып албаймбы деп турабы. Эми азыр Базарбайдын чын мындай жүзү биlinsin, мындай үйдө только Базарбайдын туугандары жашайт. Ошо председатель. Жанагы бизге жашап аткан экинчи жолку хозяйкадагы ошонун туугандары бул жерде лимонадный цех болгон. Бир жол кезде лимонад алып сатып калчу ушул жерде инилер. Мына пусто. Азыр лимонад чыккан ушул жерде
Мына сех болчу, полный снимать этпеген. Эчтекеси жок. Бул көптөн бери мамлекетке пайдасы жок жатат да. Бул Базарбайдын туугандары чөнтө көп пайдаланат. Жа тактап алчы, Базарбайбы же Базарбаевбы? Базарбай эме, Мусабеков Базарбай. Мусабек Базарбай, Мен о сүрөтүндө кетирип койгом мемлекет. Анан азыр бул цехти кайсы жылы көчүрүп кетти? 2000ден кийин 2002, 2003 ушул сыяктуу көчүрүп кетет. Бул мамлекеттин ишинде турганда көчүрүп кетет. Анан мен чыгып кете берем, мисалы, бирок закондуу түрдө ушунчалык карап аткан болсо, бизден мамлекеттикин менчиктей пайдаланып акча жеген үчүн бизге акчаны кайтарып берсин ондо. Бул өзүнүкү эмес, менчик эмес да. Бирок акчаны жеген кайтарып берсин, биз чыгып кетебиз. Бирок азыр мына күч колдонгон законго туура келеби? Бир-эки суроого жооп берип коесузчу. Бул жакта лимонад чыгарган цех бар болгон экен. Аны мен билбейм. Мен болгону былтыр августта келип ишке. Мен анын мунун эмнеси бар, эмнеси иштеген, эчтекесин мен билбейм. Негизи ошо Базарбай Мусабек. Базарбай Мусабек азыр өзү иштеп атат ошол. Ошол ал киши ошол председатель фонда. Ошол адамдын субарканы жашаганы чындыгы? Аны билбейм мен, аны билбейм. Сиз эмне кызматтан эмне аткарасыз анда Мен азыр отделде тиги правовой правовой отделде иштеп, специалист болуп иштейм. Эми могу выселениясына качкан булардын сотко. Сот чыгарган. Соттун решенияси бар. Ошо соттун туруп чыгаргандар. Туурабы? Эми аны сотко барып өзүм Ошол эми Сиз сотко катыштыңыз беле? мен бир жолу бардым. Барсам болгону эмне себептен квартирага киргизгенин айткан, баягы мурда бунун историяларын окуп берип койду. Башка эчтеке чечилген жок. Сиз айттыңыз беле ошол бияка сизди Мен айткам, сотко айткам, мен квартирага киргем, акча төлөгөм, азыр чыкканга шартым жок. Шартым болсо чыгып кетем деп сотко айткам. Андан кийин өзүнчө далай жолу сотторду кылышты булар. Өздөрүнчө решать этип атат. Сиз өзүңүз тааныштырып бизге суроолорго жооп берип коесузчу. Азыр мыяктан соттун чечими боюнча да Соттун чечими эмне болуп чыкты? Кандай болду? Таппай эле койсоңор болмок бизде. Жок, соттун чечимин айтып бербейсизби? Болгон соттун чечимин айткан. Эмне болуп чыкты соттун чечими? Не деп коруптун чыгарды? Кайсы числодо чыкты? Так, биринчи мындай алчы андан соң. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарынын Сырлов району сотунун чечими чыккан. Канчасында? 27 февраль 24 жыл. Бүгүнкү күндө бул соттун чечими күчүндө, эч кандай бул соттун чечими бузулган эмес. Бияктан выселить Чотонова Сапаралия Абдибалиевича деп атат, жана Мисирова Жузгүл Мамиржановну и Жаналиеву Назгүл Токтобаевну дейт да. Со всеми совместно проживающими членами семьи и несовершеннолетними детьми жилого дома дейт да. Расположено по адресу город Бишкек, улица Келечек, 10, дом 34, да. Идентификационный код номер бардыгы жазылган экен, принадлежащего на праве собственности управления фонда государственных материальных резервов при МЧС Кыргызской республики. Аткаруу барактар чыккан, сунуштар берилген добровольно. Өз ыктыяры менен биякты бошотуп берип койгула дегенчи. 10 күн добровольно берилген, андан кийин дагы келип туруп убакыт бергенбиз, излечение берилген. Мындай күндү выселение болот, өзүңөр бошотуп берип койгула депчи. Ошолордун бардыгын биз мыйзам түрүнө бергенбиз. Бүгүнкү күндө бул тараптан эч кандай эме болгон жок. Тоскоолдук болуп, эртеңден баштап мына ушул убакка чейин келгенбиз да. Бардык мына соттун сунуштарына кол коюлган, Чотонов, Мисирова мына бүт бардыгы. Ошондо бул адамдар өз билемдик менен кирип алган катары эле каралып атат да. Биякта эми соттун чечими каралып атканда өздөрү ошону эмеси болмок да. Барып далил катары ушунун бардыгын көрсөтүп чыккасы болмок. Баягы гражданский процессуальный кодекстин базы негизинде булар өздөрү ошого чуркап, өздөрү эметсе болот эле да. Укугун коргосо болот эле да. Эми бүгүнкү күнү Мат резервдин айтымы боюнча 2,5 жыл болуптур. Биякта жашап атышат. Андан баягы бир аз карыз болгонбу, ушундай бир декес болгон. Ошондон кийин төлөбөй калган. Эми азыр биз бүгүнкү күндө соттун чечимин аткарабыз. Соттун чечими келип түштү, ошонун негизинде азыр биякта биз иш алып барып атабыз да. Ал эмичи мындай да
Законду Сіз сотқа барғанда не айттыңыз сотқа? Өзіңіздің сотқа барганда мен айттым сотқа. Мен ал жерге магыла бекер жашайын, бекер мамлекеттик экен деп мен кирип алган жокмун дедим. Мени биздин туугандар алды деп калп айткан үчүн мен квартирага киргем. Жөн кирген жокмун, ремонт кылып киргем дедим. А бирок ада шартым жок. Мен недорочный төлөгөн балдарым экөө тең сыркооло ооруп атат. Менде шарт жок. Сразу мен чыгып кете албайм. Мамлекеттин кандай бир эмеси жетет. Кубалап чыкканга. Мамлекет азыр о чет өлкөгө жардам берип атпайбы, турабы? Квартира акчасын качан бердиңсиздер? Былтыр июндан июндан баштап январга чейин бергем. 8 ай. Январдан бери бекер жашап атасыз. Январдан бери ошо жогору жака жеткенден бери бекер жашап. Рұқсат берген үшін десеңіз, Уруксат алып турганан жанагы Базарбайдын бир тууган инизимин деген бала келип жашады да бул жерде. Жок, сот учурунда ошо күбөлөрдү чакырып суроону өтүндүңүзбү? Жок, андай болгон жок. Мен сотко бир жолу бара албай калдым, эки жолу бара албай калдым. Мен больницалап нажак бежактым. Айтып атпаймынбы, балдардын экөө тең недоношный төлөйт. Мен больницада нажак бежакта болуп бир жолу өзүм ооруп жатып бара албай калдым. Анан билбейм соттор эмне чечим менен мындай чыгарып атат, буга мен азыр акылымда жеткен жок да. Мамлекеттен ушундай иш карап атабы депчи. Ол фондко караштуу, фонддун менчигиндеги өкмөткө караштуу үйдөн выселять эткиле. Анан мына 16 апрелде суд исполнительдер менен келгенбиз. Бергенбиз, ыктыярыңар менен чыгып кеткиле. Бул өкмөттүн үйү, бул үйгө карыз 6 миллион 100 миңди түшөт. Мына ошонун карызды мамлекеттин алдындагыны жабыш үчүн мына бул үйдөн чыгарып, анан бул үй сатылат. Ошол карызды жабыш үчүн чыгаргыла деп атат. Анан мына бул кишиге келгенбиз, бергенбиз, ыктыярдуу менен наркы маңдайда апасы жашайт. Ошол жерге чыгарып кет, мына бул киши апасы. Чыгарып кет дегенбиз. Анан болбойт. Анан өткөндө келип бергенбиз, карасай мына 10 майда келебиз. Милициялар келди, мына суд исполнительдер келди. Эми чыккыла десе болбой атат. Мына эртеменки 11ден бери эмгиче тартышып туртушуп, мына эми араң бүттү. Бул ошо мамлекеттин имараты болсо квартиранттарды ким киргизди? Квартирант ошо тигилер ответ хранениеге берген бирөө. Анан ал киши бул кишилерди киргизиптир. Квартирага киргизиптир. Анан эми бул кишиге алып 2 жылдан бери айтабыз, ай чыгып кетиңиз, муну сатыш керек, мамлекеттин карызын жабыш керек десе эле болбойт. Мамлекеттин үйү болсо мен эмнеге жашабайм? Бул жерде өзү ким жашаш керек эле? Бул жерде тиги эгер булар сатып алса, сатып алган киши жана карыз жабылганда ким сатып алса ошол жашаш керек. Бул же төлөбөйт мамлекетке. Мен договорго бармадым төлөйүн деп. Каякта договорубуз чыкпай турсун, мен договорго кылып берейин десем болбой кошту. Соттун чечими бар, мына соттун чечимин бул киши өзү билет. Качан берген соттун чечими? Соттун чечими мына 10 январь 2024 чыккан. Бул кишиге бергенбиз. Мынакей соттун чечими өзү барган сотко. Биз сатып десе бошотуп беребиз. Анан биз айтып атабыз, булду алдап киргизип алды, 43 миң акча алды. Берсин чыгып кетели, бүт бастан этти, биз бастан этти. Суу эчтеке жок. Бул 30 жылдан бери мен жака сасет, менде 8 бала бар, бир инвалид бала бар үйдө. Сууду менден тапшып, жылдык охранниктер келет, кетет, жылдык охранниктер келет, кетет. Анан бияди бул сатып алдым деп келип сатып алса биз беребиз да. Сатып алыптыр бергиле деп. Антпейт да, бул азыр хозяиндик бошотот да, бияка карындашы бирдеме 2 жылдан бери ошо шептин хозяиндары биякта туугандары менен квартирага төлөп отуруп, полный квартирага жашап атышты. Сиздер буга чейин келип текшергенсиздерби? Биякта кимдер жашап атат мамлекеттин менчиги болгондон кийин? Жок. Соттун чечими бар деп атпаймынбы? Соттун чечими жакын эле. Соттон да бийиксизби? Жок, эми мен соттун сиздер келип көрдүңүздөр беле, сиздердин жеке менчик болуп атпайбы бул? Имарат сизге. Соттун чечими турабы? Анда соттун чечимин алып жагып. Сотко чейин келип көргөнсүздөрбү? Кимдер жашап атпадымы? Кергенбиз, дала жол келип айттыга чыгып кетти. Арендага кимдер каяка акча төлөп атышат? Бул байкелер төлөбүз атпайбы? Төлөгөнүн өздөрү разбор кыласың, мага төлөгөн эмес. Базарбай деген, Базарбайдын карындаштары, балдыстары келип турат. Базарбайдын азыр кечке чейин убакыт алсам да болбойт бул биши. Мен бошотуп берейин десем да, азыр деле болбойт. Азыр деле болбойт.
Мына маяк ушинтип атат. Квартира табайык, жашай турган место табайык. Мен 10-15 миң сомдук кымбатка жашай албайм мен. Жо, сизге канча убакыт бергенде азыр бияктан өзү эркис менен кетет. Бир жумага көнбөй атышат да, бир жумага. О сотрудниктерге айтып атат. Бала үчүн бир жумага деп сурандык барыбыз. Мен айтып атам. Апам сурандык. Башка квартира ашатабайык, мен ага арыз жазып берейин деп атам. Бул менчик эмес экен, акча жеген үчүн акчаны кайтарып берсин, биз квартирага чыгып кетели деп атам да. Аммо продаю деп ким жазды бияка? Буну ошо мамлекет жазган былтыр. Базарбайдын кишилери. Бирок бул мамлекеттики да Базарбайдын менчиги биле турабы, бизде куштегидеги. Бул мамлекеттики да, бул мамлекетке түшүш керек бул акча. Бүгүн чыгарбасаң келбе деп берки кишиге. Базарбай бүгүн чыгарбасаң келбе деп. Бизде мен захваттан алган эмесмин, участогумда жок. Балдарыма мен пособие албайм керек. Бул байке бизди түшүнүп бир жумага калтырса, Базарбай байке ал кишини сөгөт экен. Мени сөгөт деп айтпады. Кайра биз аябай сурандык. Бизди сөгүп салат, мени сөгөт. Мен ага жооп бере албайм деп көмбөй койду. Биз сурандык балабыз үчүн бир жумага убакыт бергиле. Биз деле квартира табалы, көчүп чыкканга квартира таап алып, көчүп чыгып кеткенге калбайбыз. Бул жерде бир мейли ушунча чыкпаптырбыз, бирок ушунча кишинин көзүнчө айталы. Жаныбызда күбөлөр турат, чыгып кетебиз бир жуманын ичинде десек. Тияк менен сүйлөшкөндө айтты. Болбойт, бүгүн чыгармайынча келбе деп ошондон бизге сүйлөштүрүп коюңуз десек, жок мени сөгөт деп болбой койду. Азыр мына бул жакта баламдын 7-класста окуйт. Бул келечек мектебинде. Кийим кечеси, мектеп сумкасы, китептери бар. Уже жыл аяктайт, черек чыгат, кийимдерин бериш керек болчу, төрдө калып кетти дейт. Андай болбойт да. Барлык оокаттарыңызды жүктөп кетет. Оокаттарыбызды жүктөп кетип атат. Даже биз надомго үйгө жумуш алып тигебиз. Ошо менен күн өткөрөбүз. Бирөөнүн кроюн да калтырбастан алып кетип атат. Ал хозяйкасы келсе дагы көмбөй койду. Менин кроюмду бериңиздер десе, бербесен аны деле жүктөп кетип атат. Өзү аны берип коюш керек болчу негизи. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин пикирибизде негизи мыйзам боюнча деле ошондой болсо керек. Мамлекеттин мүлкүн сатылып аткан учурда жеке ошол мамлекеттик резервтер фондунун өзүнүн сайтынан аукционго коюлуп, мына ушул имарат сатылат деп чыгарыш керек. Жөн эле келип, мына дарбазага продаю деп жазып койгон кандай түшүнсөк болот? Саламатсызбы? Саламатты. Базарбай байке, мен сизге кабинетиңизге кирип, 32 келечектеги 34-37 үйдөн карындашыңыз акча алып жашады. Энди мындан бияка биз жашап тура берейик. Мен 39.500'дү төлөп берип турайын. Мага эле сиз договор кылып бериңиз деп суранып келдим эле го. Келечекте 32-34. Анан ошону качан барып договор кылып төлөп берип келсем болот? Договор эмес, биз азыр объявление беребиз. Сиз заявление таштайсыз, анан комиссия заявлениеңизди карап көрөт деп биринчи. Качан барып заявление таштайын? Сиздики заявление менен карап туруп алганга мен айтпадым, экөөбүз сүйлөштүк эле. Биз ушу Баркыбек жылы бай арабагында зорго чыгып атат дейт го силердики. Ошол бүгүн кечке чейин кое отуруңуздар, бошотуп берейин, анан заявление жазып барайын десем болуп жатат. Анан сиз 29 деген 10 күн мурун чыгарышыңар керек болчу да. буга чейин тиги карындашыңызга акча төлөп жашай бербедик, ошентип жашай берсек болбойт беле? Кайсы карындашма? Назгүлгө, Эрикага. Канчадан төлөдүңүз эми? 5.000 сомдон. 43.000. 43.000 2 жылгабы? 43.000 төлөндү, суудуку, светтики менен 45.000 болуп калды да. Бирөөсү Эрика төлөбөй кетти го, 3.000 сом светтики. Суу, светти төлөдүңүз, ал деген жашаган. Эрика деген кыз төлөбөй кетип калбады, ошону биз төлөбөдүкпү? Ал 2 жылдык болот атпайбы? Сиз айына 29.000 төлөшүңүз керек. Биз андай договор менен кирген жокпуз да, биз квартирага кирип алдык биринчи билбей. Жок, карындаштарыңыз бизди квартирага киргизди. Бир жылдай квартира төлөп таштасаңыз, биз карап көрөбүз. Эгер макул болсоңуз, ошол Осумистонун койгон баасына 29.000'дан сиз менен келишим түзөбүз. Эгер макул болсо. Понедельник барайынбы? Жок, понедельник эмес, мен понедельник эмес. 20'сынан болом мен жумушта. 20'ларында барайым, договор кылып бересизби? Договор кылам дебейм мен. Барсаңыз барайынбы? Жок, биринчи сиз заявление жазасыз. Бу жерде заявление жазганда толтурат алам деп. Аны карап көрөбүз, кимдики кандай. Ага чейин 5.000 квартирага төлөп тура бербейм ошого чейин. 5.000 сом берип төлөп тура бербеймби? Мурункудай кылып. Кайдагы 5.000 сом? Кимге төлөйсүң? Эми договор болгонго чейин эми кайда барат балдарым азыр эми недоночка баласы менен договор. Кыргызстанда
канча 7 миллион халктын бардыгына эмне мамлекет квартира менен берип атат. Азыр бардыгына мына ипотека менен берип атат. Акча төлөтүп процент менен. Сиз балаңызды бакканга мамлекет эме эмес да. Буга чейин квартирага төлөп эле жашап турдук, ошо катар жашап турсак болбойт беле. Төлөсөңүз, аны менен түзгөн болсоңуз, ошо менен сүйлөшүп алыңыз да, ким менен сүйлөгөн. Ал сиздин карындашыңыз болуп атпайбы? Эмне болгон карындашым экен ал менин? Байкем деди. Байкем сатып алды деп киргизди. Байкем сатып алды деп киргизди го бизди. Эми айтса ошондон сүйлөшүп алгыла энди өзүнөн. Киргизе ала турган болсо. Ал кыз өзү дагы мына аны да сотко бергенбиз, ал дагы акча төлөйт азыр бизге. Алло. Саламатсызбы, Базарбай мырза? Саламатсызбы. Мен атым Абдыганов болот, Сокол медиа редакциясынан чалып атам, журналист. Мына ушул келечек конушундагы 10-көчөдөгү 32-чи үйдө сиздин атыңыз аталып атат. Ушул үй сиздерге караштуу экен, мамлекеттик резервтер фондундачы? Бизге караштуу. Сиз анда сиз менен жолугуп барып жооп алсак болобу суроолорго? Келе бериңиз. Кайсы жерде азыр жумушта аласызбы? Фонд государственного материальных резервов, пожалуйста. Азыр жумушта аласыз. Ооба. Баратабыз анда. Мамлекеттик резервтер фондунун жетекчиси Базарбай мырзага келип отурабыз. Жана ошол жерде аты аталган Назгүл айымдын жана Перизат айымдын жакын эле чын эле тууганчылыгы барбы? Жана ал жака алар кандай барып калган, кандай учурда ижарага берип калган, ким менен келишим түзүлгөн? Мына ушул суроолорго жооп алуу үчүн биз Базарбай мырзага келдик. Келечек конушундагы 10-көчөдөгү 32-чи үйдө мына ушул мамлекеттик резервтер фондуна караштуу экени айтылды. Бул боюнча биз ушул аталган мекеменин жетекчисине келип отурабыз. Саламатсызбы? Саламат. Базарбай мырза, айтсаңыз, ошол үй боюнча сизде кандай маалымат бар? Ал канчанчы жылдан бери ошол ижарага берип, ал жерде квартирант катары жашап атабыз деп айтышты ошол жердеги жашоочулар. Ал кандай болуп батир болуп ижарага берилип калган? Айтып берсеңиз. Мейли айтып берейин. Бул келечек ондогу үй мамлекеттик материалдык резервден менчиги болуп эсептелинет. Анан тигил бир кишиге биз аны ответ хранениеге бергенбиз договордун негизинде. Договорлорубуз бар, келишимдин негизинде. Бирок бул келишимде жазылганда ответ-хранитель не вправе реализовать, передавать имущество башка кишиге деп туруп, үчүнчү кишиге берген болбойт деп. Анан бизде счетный палата болот, билесиз. Счетный палата текшерет, прокуратура келип текшергенде бардык ошол биздин объекттердин баарын текшеребиз да. Третий лица живут, да, биздин эмеле юристтер барса. Кайсы эменин негизинде буну киргизип алдың үчүнчү кишини дегенде тиги киши жооп бере албай коет. Ошондо тик ответ-хранитель менен биз менен келишимди расторгать этебиз. Расторгать этип туруп тиги кишини чыккыла дейбиз. Ал третий лиц жөн эле кирип алган тигилер менен сүйлөшүп турупчу. Получается, проникновение государственного имуществону жөн эле басып алыптыр да, короче, жөн эле. Анан эмне десе, мамлекет мага беришке акылуу, мени багыш керек, мен жашай турган жерим жок дейт. Мамлекет мына, пожалуйста, ипотекага ал, башка 7 миллион элдин баарын мамлекет жүйө менен обеспечить эткенге эме эмес. Эгерде биздин фонддо иштеген кызматкер болсо, же бирдеке болсо, анда биз бир какой-то бир эме кызак болот. Тушунда энеси жашайт экен. Энеси дагы кечегиде соттун чечими чыгып эме болгондон кийин келди. Биз анан бул эмени обнаружить эткенден кийин мына бизге заявление менен кайрылган тиги киши. Энеси келип мага бербейсизби тиги эле заявление менен кайрылыңыз. Биринчи соттун чечимин биз аткарышыбыз керек деди. Сотко кайрылдык, себеби сот аркылуу гана чыгарыш керек болуп калды. Биз менен конфликтке барбайлы деп тиги кишини, третий кишини биринчи освобождение боюнча бердик. Эми азыр документтерди даярдап койдук. Ушунчадан бери жашап аткандыгы үчүн мүлк фондунан 29.600 сомдон төлөш керек да ал жергечи, эгер жашай турган болсо. Бул киши только коммунальный услугасын гана 5000 сомдон төлөп жүрүптүр. Тигилер менен якобы сүйлөшүп алып деп, мага энеси ошентип айтты, 43.000, 45.000 төлөдүк 2 жылдан бери деп. Элестетсеңиз, азыр жөнөкөй домдо эле өзүңдүн үйүңдө жашасаң деле айына коммунальный услуга 7-8 миң сом чыгат. Булар 5 миң сомдон төлөп, еще дагы швейный машиналарды, бирдемелерди коюп алыптыр дейт, аяктачы. Предпринимательской деятельностью занимались. Ал экинчи вопрос, биз азыр освобождение бүттү, соттун чечими бар, суд исполнительдер барып туруп бошотту да.
адвокаты бар экен, адвокат да келди, кечирип коесуңдар, мага башкача айтты эле алар. Бул деген мамлекеттин мүлкү турбайбы? Тиги бул деп туруп, мен экинчи аралашпайм деп, журналисттер да келип кетти, адвокат да келип кетти. Соттун чечими бар экен, биз эч нерсе кыла албайбыз деп. Ошол анан ошол негизинде биз азыр исполнительский лист бар, ошонун негизинде азыр бүгүн чыгарып атабыз. Негизи 15 күн мурун чыгыш керек болчу. 15 күн мурун барып туруп берип кеткенбиз. Мына 10 күндүн ичинде бошоткон деп туруп. Жөн эле кирип алганда, например, сиздин үйүңүзгө бирөө кирип алып эле анан кийин чыкпайм мен, жашайм ушул жерде дегендей эле сөз болуп атат да. Ал кишинин менчиги эмес, аны менен биздин аласа бересебиз жок, эч нерсебиз жок да. Мурда биз менен ответхранитель болуп кирген киши ал соттун чечими чыгары менен чыгып кетиптир. Базарбай мырза, айтсаңыз, ушул ал жерде сиз жашоочулардын айтымы боюнча сиздин туугандарыңыз аларды квартираны кылып киргизип, ошолорго ижара акысын берип атканын айтышты да. Эми тууган ижара акы азыр мүлк фондунда эме кылынган, бизге безвозмездный берген да. Эгерде бирөөлөргө акча берип туруп кылган болсо, алар вправе сотко берип туруп, мен сага үчүнчү акча төлөдүм эле деп туруп, ошол киши менен чечишип алса болот. Биз үчүнчү кишини билип калгандан кийин эле аны бошоткула деп туруп, тиги кишини да чыгардык, буну дагы чыгарып атабыз. Буларды ошо квартирага киргизген башка бирөө киргизет, таанысызбы ошо? Тааныйм, биз менен договор түзгөндө. Сиздин карындаштарыңыздын сиздин ушул карындашым эмес, ал эми баягы биз мен жактан болуп экен, жердеш болуп эме болуп келет, айылдаш. Айылдаш да эмес, соседний айылдан. Ал эч кандай карындашым эмес биз. Ошол видеодо айтылып калды да. Ушул кайрылып аткан жарандарчы, үйдөн чыгып аткандар. Эми үйдөн чыгып аткандар аялы кайнежеси болуп келген убактар болгон дейт. Аял кайнежесинин кызы келип бул жакка жашап алган деп айтышат. Жок, биз кимде договор болсо, ошолор гана барып жашайт. Мен, например, ал үйгө өзүм барган эмесмин. Биринчиден биздин төгө кызматкерлер барып туруп, тей деген эмелер бар, юридический отдел. Ошолор гана барып туруп берет. Эгерде үчүнчү киши жашап аткан болсо, проникновение болсо, жашап аткан болсо, сразу освобождается. Эгер менин келинчегим же бирөөлөр барган болсо, үчүнчү киши жашап аткан болсо, чыгарышка акылдуу да, алар чыкты деп туруп. Ошону билип калып туруп, биз билгенден кийин ана буларды чыккыла, 3 киши жашаганга болбойт берди. Биз башка гана кишиге бергенбиз, закон бузганга болбойт деп туруп, буларга 1 жылдан бери предупреждение, анан кийин кыш болуп атат, бала чакабыз бар, тиги бу дегенде макул деп туруп, биз жашап тургула, самыгыла, аны урдатпагыла, тонутпагыла дегенбиз. Юристтерибиз барса, эшиктерди талкаланып, тиги болуп, замоктор кийгенге дагы мүмкүнчүлүк болбой калыптыр азырчы. Келинчегиңиз кайнежеңиз менен барган чынбы? Билбейм, аны мен биле албайм. Ошо кайнежеңиздин Перизат деген кызы барбы? Перизат деген бар. Перизат деген кызы бар экен, ошол Перизат деген кыз келип жашаган экен, аны Эрика деп айтып коюшат экен да. Бизге ошол жерде жашаган жашоочулар ошо Эрика деген мындай лакап аты, бирок кыздын аты Перизат, ошолдо келип жашаган бизге дейт. Ал бир үчүнчү тарап болуп калабы же төртүнчү тарап болуп калабы ошондо Перизат деген? Үчүнчү тарап болуп калат. Үчүнчү тарап болуп калат. Ал жашаганга аерге эч кандай акысы жок болчу. Ошондо сиздин кайнежеңиздин кызы да жашап атат да. Жашоочулардын айтымында ал жердеги. Жашаган жок, алар ошолордун жашаганын билип туруп биз аларды чыгарып өтпөйбүз. Кирип алганын билип. Перизаттарды чыгарып жатасыз? Ооба, ал дагы чыгып кеткен. Айда эч ким жок, бардыгы. Биринчи ошолорду освобождать аны чыгарып жүргөн 1 жыл мурун элечи. Сиздин кайнежеңиздин кызы кандай негизде кирген ал жерге? Эми тиги кыз менен жердештер бири-бирин таанышты, анан кийин кирип калган да. Сиздин эч кандай Аны биз жок, ага тиешебиз жок. Мен билип калгандан кийин барып туруп, высвободите деп туруп чыгаргыла деп туруп чыгарып салган мага. Кайнежеңиз эжеси менен барганын айткан эмеспи сизге? Жок. Мен болгон айткан, мега ошол жашап кирип алыптыр деди эле, баргыла дагы чыгарып салга деген, мен ошо чыгарып салганбыз. Ал 1,5 жыл болду чыгып кеткени. Ошондо кандай сиздин кызматыңыздан пайдаланып келинчегиңиз эжесинин кызын киргизип атабы мамлекеттик мүлккө? Жок, ал наоборот чыгарып атат. Жок, Перизаттардын жашаганын. Ошо Перизатты чыгарып салып атат ал. Кирип туруп. Ошондо тиги кыз менен сүйлөшүп туруп кирип алгандыгына байланыштуу, тиги барып туруп чыгарып салып атат. Келинчеңиз чыгарып калып атат. Же сиздердин кызматкер чыгарып Биздин калып? кызматкер. Биздин кызматкер чыгарып атат. Келинчеңиз Келинчеги эмнеге барган билбейм мен аны. Ал жерде мына ошо отопленияларды жүктөп кеткен атат. Сиздин маалыматыңыз барбы? Жүктөп кеткен? Алып кеткен дейт. Ошол жерде отопление болгон экен, алып кеткен дейт. Эми ал биздин мүлктө эми аны биз өз алып кеткен болсо. Кайсыл жактан мисалы ал жерде ошо лимонад чыгарган завод дедиби, цех бар болчу дейт. Цех. Эми ал мен өзү мындай 3 жылдан бери иштеп атам. Ал лимонад чыгарган завод 2013 жыл болгон экен. Ошол кезде булар Тушунда жашаган,
анан кудагый экен, ошо кемпирдин кудагый жанагы менинчи. Ondan beri 10 жыл өттү да, 10 жылдан бери канча киши болду. Эмнеден чыгарып кетип ошондой болгон, ошон үчүн биз ответ кылган тил коюп да. Бузуп кетпесин. Ошону сиздер терстирип атасыздарбы? Эмнени? Укук коргоо органдарына мына биздин ушул мүлктү жүктөп кетиптир, отоплениялар жок, цехтер жок. Бизге ошондой өткөн бизгечи. Бизге чейин баягы өткөрүп, зданияны өткөрүп атканда жанагы Карстын эсебинен биз өндүрүп алганбыз да зданиянычы. Ошол кезде мага чейинки жетекчилер алганда ошондо бул туруп кабыл алышкан да зданияны. А сиз бирөө өткөрүп бере турганыңызда сиз да ошондой кылып өткөрүп бересизби? Ошондо өткөрүп берем да, мен сатам же болбосо же берем, өткөрүп берем. Сатууга ал жерде ак приёмкабызды сатканга коебуз биз. Сатууга коюп турсуздарбы? Продаю деп жазып коюп турсуздарбы? Сатабыз. Кайсы жылы сатууга койдуңуздар эле? Кайсы жылы? Бизде 4-5 жылдан бери эле турат ал. Алгандан бери эле продажага турат. Себеби алып атканда кымбат алынып калып туруп, ошо ойдон турган эми багы недвижимость болгондугунан. Анан раскулаченный болгондугуна байланыштуу эми клиенттер билесиң багы өкмөттүккө кымбатыраак болуп туруп алыша албай. Бардыгы эле рассрочка тиги бу деп сурайт, рассрочкага биз бере албайбыз. Ошондо бир суроо жаралат да, бул жерде азыр жашап аткан жарандарды сот аркылуу чыгарып атпайсыздарбы? Кагаз берип, ага чейин буга чейин дагы кагаз берүү жүргүзүлүп болгон да, нускалар менен чыккан депчи. А сиздин кайнежеңиздин кызына ошондой кагаздар берилди эле? Жок, ал 1 жыл мурун чыгып кеткен. Айткан деле, сразу барып туруп чыгарып жиберип туруп. Аны билгенден кийин эле чыгып кет дегенден чыгып кеткен да алчы. Кагаз жок эле. Бир жолу предупреждение берген деле сразу көчүп чыгып кеткен. Анын ошол жерде жашап атканын билгенден кийин. Мен эскертүүнү бул сиздердин ушу мамлекеттик материалдык фонду тарабынан берилдиби же сиздин келинчегиңиз тарабынан берилдиби? Жок, мамлекеттик эме тарабынан берилет. Кагаздар барбы? Жок, мында ОЗК эле барып туруп айтканда, бул жашап атасыңар, сиз третий сторона дегенде чыгып кеткен алар. Бул жака бизге ошол жактан азыр үйдөн чыгып аткан тарап айтып атат. Анын баардыгы ошол бул жерде үйдүн баардыгында ушул Базарбай мырзанын туугандары келип элик кылган, анан кийин булар сатып алдык деп айтканынан биз аларга квартирага кирген сыяктуу кылып акча төлөп, биз бул жерге жашап атканбыз. Эми ал төлөгөн болсо, бирөөлөрүндө келишим болуп, эгер алар төлөгөн болсо, ошол кишилерден сотко берип туруп возмещать этип алса болот. Сиздин кайнежеңиздин кызын сотко берсе болот. Кимдин берсе болсо берет. Кайнежем болобу, башкасы болобу. Ким киргизип туруп, ким менен договор болсо, биздин тиешибиз жок ага. Ошо тиешибиз болбогон үчүн баарын чыгарып атабыз да биз. А бул жерде сиз эме деп атпайсызбы? Келишим түзгөнбүз депчи. Келишимди эмне деп түздү эле? Эмне болуш керек ал жерде? Келишим сиз менен келишим. Үйдү кайтарыш туруш үчүн. Келишимде ким менен түзүлгөн? Ошондо сиздердин туугандарыңызбы? Жок, ошол жанагы карындашыңыз болот экен деп атпайсыңарбы? Ошол киши менен түзүлгөн келишим. Ошондо сиз өзүңүздүн кайнежеңиздин кызы менен Жок, кайнежем кызы эмес, башка. Карындашыңыз менен түзүп атасыз. Назгүл деген Кандай менин карындашым ал менен? Карындашыңыз деп атпайбы анан ким ал? Эми дей берет да, эми таанысам мен сен менен эле азыр тааныш болуп калдым. Эртең бир нерсе кылсам карындашың дей берет да. Мага эч кандай тиешеси жок. Аты жөнү ким? Назгүл деген Так, Жаналиева Назгүл Токтобаевна. Бул менин эч кандай карындашым эмес. Биз ошо менен келишим түзгөнбүз. Буну менен түзүп жанагы Перизат деген кирип алган экен, анын дагы чыгарып салганбыз. Жөн эле кайтарып туруш үчүн, жашаш үчүн эмес, кайтарып туруш. Жок, кайтарып жашашты. Аны эми үйдү, например, бирөөгө кайтарат, охранага. Бизде көптөгөн объекттер бар да. Бардыгын чтобы расплачивать этип, баягы уурдап, тоноп кетпеш үчүн биз ответ хранениеге беребиз да, бирөөлөргө кайтартабыз. Азыр жок. Назгүл менен тууганчылыгыңыз жок. Жок, жок. Перизат менен тууганчылыгыңыз бар. Бар, тууганчылыгым бар. Мен ошо. Базарайыңыз айтсаңыз, азыр эшиктер талкаланган деп атпайсызбы? Ал бул келишимде кайтарып туруш керек да. Жок, эчтекен бир мыктагы жоготпош керек. Буздурбаш керек. Буздурбаш керек. Терезесин ошол жоголду да, жоголуп кетти аларчы. Качан? Сиз айтып атпайсызбы? Эшик мештер жок деп атпайсызбы? Жок, сынып, азыр мына айтат, сынып. Бүгүн азыр мага телефондон айтышты, кул тагынга мүмкүнчүлүк болбой атат, эшиктери сынык экен деп юристтер айтты да, мен өзүм көргөн жокмун. Сынып. Эми бул киши ошолорду төлөп береби? Жоокер болот да, биз берип атпайбыз сотко кайра башынан. Азыр могу жашап аткан кишини өз алдынча кирип алып, жашап аткандыгы үчүн деп туруп биз сотко берип атабыз. А бул киши жанагы эгерде ошо Назгүл айым менен же бирөө менен сүйлөшүп алып акчасын берген болсо, сотко берип туруп возмещение кылбасын.
А эгерде тиги коммуналдын услугун төлөп аркы берки кылып өзү кандай сүйлөшкөн мен билбейм да, например. А эмнеге анда силер келишим түзгөн адамдын жоопкерчилигин карабайсыздар? Анткени ал келишимде болуш керек да, ал жерде үчүн. Жоопкерчилиги бул жерде жазылган да, мына бизде договордо бар да, биздин положениябызда бар. Эгерде биздеги договордогу келишимди бир пунктун бузса, освобождает деп турупчу. Ошонун негизинде биз ал кишини дагы сотко берип туруп, освобождать этип атабыз да. Соттун ал да чыкпай жүрдү, экөө тең сүйлөшүп алганда, ада чыкпай коюп киргип алып туруп. Анан сен ушундай кылыпсың деп туруп, биз аны дагы сотко берип туруп, сот аркылуу чыгабыз. Келишимди бузган үчүн бир кандай Келишимди бузгандык үчүн. жоопкерчиликте каралат? Эми жерде жоопкерчилик только освобождать деп туруп. Только бошотуп бериш керек. Бошотуп бериш деп турган. Ал чындыгында эле ошол Назгүл айым менен ошол имаратты кайтарып туруу негизинде келишим түзүлгөнүн айтты. А бирок Перзат айым болсо анын кайнежесинин кызы экенин мойнуна алды, тааныды, ооба деди. Анан аны ошол жөн эле эскертүү негизинде чыгарышкан, ал жерде жашап аткандыктан. А Назгүл айымды болсо жана ошол берки жашоочуларды соттун чечими менен чыгарып ачканын айтты. Ал эми ушул Базарбай мырза Перзат айымдын ал жерге барып калганын билген эмеспи, же болбосо билсе дагы билмексен болуп койду. Бул жагы бизге табашмак бойдон калууда.